саламатсыздарбы урматтуу мекендештер бүгүн дагы ушул эпидемиологиялык кырдаал оор болуп атат ә, негизинен көп учурлар катталып атат бул жерде эң негизгиси мына айтып кеткендей биздин кечеги көйгөйлөр эң негизги көйгөйлөр бул керебеттердин жетишпестиги өз уағында тез жардамдың келбей қалышы, анан кен 118-103 көт жүз тұрып, чалып туруп эч кандай биз ала деген маселелер шыққан әлі. мен башынан баштайын мына кереветтердің жетишпентиги жөнүндө айта турган болсок мына шол ушул қанада, бірінші шардық бірінші биринчи қанада ачканда корпус корпусту ачкандан кейін мына тез аранын ичинде ал жерде мындай толып қалды десем болот да бул жерде тез тез аранын ичинде біз ал жерде бардығын мына бүгүнкү күндө ошол жерде мына кечегини айта турган болсок сексен ә, койка тиякта 100 жүз койка биякта эле значит бир эки жүз койка дей турган болсок жүз койка анын ичинен бардығы Құх, болып мына бүгүнкү күндө кече кечке чейин баардык ошол вне <клес> айтып атабыз внебольничный пневмония менен толық ө, ө, жатқыздық. ал жерде ушундай көп муктаждыктар болып ал жерде толды Анан кейін мына урологиялық борбор бойынша айта турган болса, бүгінгі ертемен менен саат ге маалымат бойынша бұл жерде он орын бар біз мен дагы қайталап кетейин Бұл урология борбордо жана биринчи қанада биз айтып атканбыз оор авалдағыларды жатқызалы деп анан кейін орта авалдағыларды бардығын біз емі гансиге жөнөтөлү дедик мына гансиде 200 орын айтқанмын ашылған деп мына бүгін ертеменге мененге чейин 30 орын уже толды, 130 адам жатты. Азырға 70 орын бар, анан шықары, мұна ә, мен ә, қайталап қойын, 400 койкаға расшот қылған біз, 400 койкаға алардағы, мұна ә, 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 бүгін азыр ашылды, Ө, блок блок болып туруп биз ачып атабыз андан тышкары мен айтып коеюн бул жерде мына көпчүлүк айтып атат ганси алыс гансиге барышыбыз керек деп туруп биз даярдыкты эпидемиологиялык кырдаалды эске алып мына эртең менен эле кубат айылчиевич премьер министр боронов өзү дагы штабты өткөргөндө мына айтылды кечеэ тапшырма берилген бишкек шаарында жети жүз элүү койкага биз расчет кылып атабыз эми кудай буюрса түшкө чейин мына суворовский училие жүз 150 койканы ачабыз деп атабыз ал жерде койканы ачыш өзүңүздөр билесиздер мына койка эле жатакана эмес ал жерде жатакана ал жерге керектүү штативдер керек керектүү медициналык аппаратура керек керектүү медициналык кызматкерлер керек ошондуктан бул боюнча саламаттык сактоо министрлиги иштеп атат анан бир нерсени айтып коёюн, дагы мына кече мен айтып кеттим эле темп скорый ә, тез жардам машинасын күтпөй эле эгер мүмкүнчүлүк болсо өзүңөрдүн машинаңарда кайрылгыла деп бул жерде туура айтып коюш керек эгер мына тяжелый случай болбой эле орто же жеңил случай болсо дагы келип мына жаткызгыла деп келгендер болуп атат ушуну туура түшүнүш керек урматтуу мекендештер урматтуу бишкек шаарынын тургундары негизинен ош шаары менен бишкек шаарынын тургундары биз айтып атабыз жеңил же симптомы жоқ боло турган болсо үйдө эле ә, консультация алып туруп үйдө эле дарыланыңыздар деп дагы бир жолу мен айтып кетем анан акыркы уақытта, эң негизги нерсе бул жерде биз мына мен айтып котейюн төрт бүгүнкү биринчи июлга карата төрт жүз отуз учур тастыкталды анын бишкек шаарында 195, жүз токсон беш чүй облусунда бир Ош шарында 5, Ош облысында 5, Нарын облысында 10, жалабат облысында 24, Талас облысында 12, Баткен облысында 13 учур. Ең негізге бүгін күнді көп қатталған, мұна өзіңіздер көр ұтасылар, статистика бойынша, Бишкек шарымының түй облысы болады. Ең негізге өзгөтсөлік бұл жерде үй бүлөді мына төрттөн бештен адам үй бүлөдө ооруп атат бир үй бүлөдө бул дегенибиз биз санитардык нормаларга дагы көңүл буралы деп атабыз санитардык нормаларды сактайлы деп атабыз мына үч жума мурда мен айтып коеюн эми туура түшүнөр элдер кенебестик да болгон бизде көпчүлүгү мына бет кап жок жүргөн көп контакттар болгон бүгүн мына акыркы мына акыркы ә, маалыматтарга караганда эми элдер уже жоопкерчиликти сезип калды бул жерде мына көп учур катталып атат оор учурлар болуп атат өлүмгө душар болуп атат ушул маселелердин негизинде элде кандайдыр болсо дагы мындай коопсуздук пайда болып, мына акыркы эки үч күндө биз муну көрүп атабыз бирок бирок мен дагы айтайын бул жерде эң негизги көп нерселер бул жерде мамлекеттик органдарда иштеген местный гос администрацияда акимчиликте жана өкмөттүн өкүлчүлүктөрүндө иштегендерден дагы көп чыгып атат бул өз, биз бул боюнча дагы кошумча тапшырма берилди мына үйдө дистанцион иштесин деген маселе боюнча мен ушуну айтат элем үйдөгү очагты эмени са, сактайлы санитардык гигиеналык нормаларды биз сакташыбыз керек деп экинчи маселе бул жерде мына аппаратуралар боюнча чыккан Ең негізге бүгін күндө бізге керек нерсе бұл ивл менен ивл менен Анан тышкары біз айтып атабыз кислородный концентратор деп Бұл тура, бұл жерде жетишпегендиктер болды. мен айтайын дегеним бұл жерде мысалы, мына азыр мен толук айтайын мына ивл бойынша. Бүгінгі күнді бүгінгі күнді. төрт жүз болған үч ивл болған, акыркы уақытта эл аралык уюмдардан биз ивл алдық. мына азыр бүгінгі күндө төрт жүз ивл республика бойынша бар а кислородный концентратор бола турган болсо бүгүнкү күндө алты жүз он кислородный концентратор бар биз жүз тогуз кислородный концентраторду кошумча алдык бирок Мұқтаждықты айтып кете тұрған болсаң, EVL-де 220 мұқтаждық болып отырат мына. Дағы. А кислородный концентраторда 2003 кошумча мұқтаждық болып Бұл Бұл бойынша иштер жүріп атат кудай мына бүгін дағы, біз мүмкін болса, мына россиядан күті атауыз, Анан тышкары мына 3 июлда құдай буюрса Қытайдан келет анан кейін турция менен жүріп жүріп жат атат Біз бұл жерде концентратор менен медицинский жабдықтар менен Негізге керек боло турган менен ошол жаңы ачылган ушул обсервацияга жаңы ачылган ушул внебольничный пневмонияга керек боло турган жабдуулар менен жабдуу муктаждыктарды ушу канааттандырыш үчүн саламаттык сактоо министрлиги өкмөт бул боюнча иштеп атат дагы бир нерсе экинчи дагы нерсе мына менчик мекемелер боюнча мына кече ушул уруксат берилди мен айтайын расмий маалымат катары аквалаб жана экспресс плюс лабораториясына ушул пцр анализ алганга ифа алганга уруксат берилди алардын баасы мына бир миң алты жүз сом болуп атат пцр ифанын баасы экөөндө мындай айырма бар эми ал арзан эле өзүңүздөр билесиздер банецкийде өткөндөр эки миңден ашып кеткен бул жерде ушул жақа кайрылып ал жерден эгер күтпөй ошол ә, анализдерді өткөрсөңүздөр болот анан эң негизги маселе бул тез жардам маселеси болған. мына мен кайталап қойын кече ушул жер боюнча мына 5 машина боюнча сөз болды. Анан тышкары мен айткандай ушул 15 машина бардығы болып, 25 машинаны бул жерде чыгарабыз деп болып аткан бул боюнча кадр маселеси дагы бар кадр маселеси дагы бар себеби тез жардамды өзгөчөлүгү бар тез жардамда иштегендерди ар бир эле ә, мындай медицина или врач ә, мына барып туруп эле ә, ә, мына биз айтып атабыз көпчүлүк врачтар бүгүнкү күндө ә, тез эле иштеп ә, кете албайт тез жардамдын да кичине өзгөчөлүктөрү бар ошондуктан окуу иштери аларды даярдоо иштери дагы алды бирок бул боюнча маселе болуп атат анан дагы бир нерсе мына биз массалык маалымат каражаттарында жүрөт бул айтпадыңар беле эмне үчүн бул жөнөкөй эле сасык тумоо мунун тигиндей мындай деп мен туура маалымат берип кетейин урматтуу мекендештер сасык тумоо бул жерде биз биз айтканда мен айтканда бул атактуу окумуштуулардын изилдөөлөрдүн жыйынтыгы боюнча айтканбыз мына өзүңүздөр көрсөңүздөр болот youtubeтан академик чучалин путинге жооп берип атып айтып атат бул ушундай эле сасык тумоо өзгөчөлүгү бар штамды деп турупчу бирок бул жерде дагы менэм санабай эле коеюн мына швейцария институтунун великобритания вирусология институтунун окумуштууларынын ою боюнча бул жерде өзгөчөлүк болуп атат негизинен бүгүнкү күндө дагы бир нерсе сиз айткандай тилекке каршы беш адам каза болду эки бейтап мына республикалык клиникалык инфекционнык ооруканада алтымыш беш алтымыш жети жана элүү жети жашта түрк турецкий кыргыз түрк мына достук ооруканасында бир бейтап жетимиш эки жашта Нарын областы ғорқанада 1 бейтап 60 жашта, Москва, Москва аймақты ғорқанада 1 бейтап 70 жашта, жалпысынан республика бойынша бүгін 62 ұшыр қатталды. Мен дағы бір жолы мүмкіншіліктен пайдаланып, ұшыл <coughs> бейтаптардың туғандарына, ұшыл қаза болған адамдардың туғандарына шын көңіл айтам. Анан бұл жерде дағы бір тақтап қойатырған нерсе, ең негізінен бұл, біз айтып отауыз, коронавирус бұл орылу барларды ушул күчөтүп мына бизде мен дагы айтайын мүмкүн бул мына советтер союзунда окуган советтер союзунун уағында иштегендер жакшы билсе керек поликлиникаларда жазылып турчу илинип Грип апасен осложнениями деп ошол жерде сасык тумоо бул коопсуздугу мындай осложнениясы менен қоупту, деп ошол ошол маселе көтөрүлгөн эле мына дагы так айтып қоя турган болсақ бұл жерде мына эми мисал қатар айтайын мына фамилиясын айтпай эле қаза болғандардың мына полиорганный недостаточность мына атеросклеротический кардиосклероз дейді смешанная энцефалопатия кбс дейді мисалы ал жерде жалаң әлі ковид емес, ковид бұл жерге кандайдыр сопутствующий фактор болды, да бұл жерде мына атеросклероз аорты кбс дейді, 67 жети жашта мына хронический артрит доброкачественный гиперплазия дейді, хронический пиалонефрит дейт эми мен атабай қойым, бұл көп нәрсені бұл жерде біз айтып аткан мына гипертоническая болезнь высокого риска кбс бұл жерде бардығы эле мына ушул только ковидтен қаза болды деген ә, маалымат анша шындыққа ә, дал ә, келбейт ошону айтып коеюн дагы мүмкүнчүлүктөн пайдаланып мен айтайын биз бүгүнкү күндө мына жети жүз элүү койканы мен айтып кеттим бул жерде даяр боло турган болсо негизинен ошол бишкек шаарында эле биз кошумча койкаларды ә, даярдап атабыз андан тышкары көпчүлүк айтып атат эми гансиге барбайбыз эчтеке жок андай мындай деген ал туура эмес мына следстве -сіле массовой информации барып көрдү ар бир эки адам жатат бир палатада ал жерде ә, туалетті бар ысық суы бар мұздақ суы бар душу бар Емі, мындай ең, ең негізінен дағы мүмкіншіліктен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып сұранып кетет элем урматтуу мекендештер туура көпчүлүгү мына сервиске карабай негізінен біз айтып атабыз ушул дарылоого ушул биринчи жардамга көңүл бурсак ушул маселеге көбүрөөк көңүл бурсак анан кейін тиягы жоқ, биягы жок эми биз эми сервис эмес негізінен клинический сапатка көңүл буруп ушуну туура түшүнсөк деп айтып кетет